Саламатсыңар, балдар. Силер менен кайрадан көрүшүп жатканыма кубанычтамын. Анда эмесе биология предмети боюнча телесабагыбызды баштайлы. Сабакка даяр болсоңор, анда алгач бүгүнкү сабактын темасы менен тааныша алалы. Сабагыбыздын жүрүшүндө анализаторлордун организмди айлана чөйрө менен байланыштыруудагы ролу, көздүн түзүлүшү жана анын гигиенасы тууралуу таанышасыңар. Адам айлана чөйрөнүн көптөгөн таасирлерин атайын сезүү органдарынын, атап айтсак, тери, көрүү, угуу, тең салмактуулукту сактоо, жыт сезүү жана даам сезүү органдары аркылуу кабыл алат. Аталган ар бир сезүү органында көптөгөн рецепторлор жайгашкан. Айлана чөйрөдөн келген сигналдар ал рецепторлорда нерв импульсуна айланат. Нерв импульстар болсо, нерв талчалары аркылуу мээдеги сезүү борборуна барат. Ал эми сезүү борбору келген импульстарды иштетип чыгып, кайра аталган сезүү органдарына буйрук жиберет. Ушундай жолдор менен сезимдер пайда болот. Сезимдин пайда болушуна сезүү органдары гана эмес, башка түзүлүштөр да катышат. Ошондуктан орус физиологу Иван Петрович Павлов илимге 1909 жылы анализатор деген түшүнүктү киргизген. Анализатор айлана чөйрөдөгү жана организмдеги кубулуштар жөнүндө информация алып, аны анализдөөчү татаал түзүлүштөгү система. Анализаторлор 3 бөлүктөн турат. Биринчиси – сезүү органдарындагы рецепторлор. Экинчиси – нерв жолдору же нерв талчалары деп айтсак болот. Ал эми үчүнчү мээнин чоң жарты шарларынын кыртышындагы кабыл алуучу сезүүчү борборлор. Сырттан жана ичтен келген маалыматтарды сезгич рецепторлор кабыл алып, нерв импульстары аркылуу нерв системасынын өткөргүч жолу менен мээ кыртышынын ар кандай бөлүгүнө берет. Ар бир сезүү органындагы рецепторлор өзүнө гана тиешелүү таасирди кабыл алат. Балдар, мисалга алсак, баарыбыз билгендей эле көздүн рецепторлору жарыкты, ал эми кулактын рецепторлору дабышты кабыл алат. Адамдын бир эле сезүү органында бир нече түрдөгү рецепторлор бар. Балдар, мисалга алсак, ооз көңдөйүндө даамды, температураны, ошондой эле ооруну кабыл ала турган бир канча рецепторлор жайгашкан. Ошондуктан, балдар, биздин сезүү органдарыбыз айлана чөйрөдөн бир эле убакта 2 же андан көп таасирлерди кабыл ала алат. Сезүү органдарында пайда болгон импульстар нерв талчалары же нерв жолдору аркылуу өзүнө тиешелүү гана мээдеги борборго барат. Балдар, мисалга алып карап көрсөк, көрүү анализаторларынын борболору чоң жарты шарлардын кыртышындагы желке бөлүгүндө орналса, ал эми угуу анализаторунун борбору чыкый бөлүгүндө. Ал эми тери анализаторунун борбору болсо төбө бөлүгүнөн орун алган. Анда эмесе, балдар, сезүү органдарыбыздын бир бөлүгү болгон көрүү анализаторуна токтололу. Адам айлана чөйрөдөгү кубулуштарды көрүү аркылуу 80%, ал эми угуу аркылуу 10%, жыт сезүү аркылуу 6%, туюу аркылуу 3%, ал эми даам татуу аркылуу 1% кабыл алууга жөндөмдүү болот экен. Адамдын көзү сезүү органдарыбыздын эң негизгилеринин бири болуп саналат. Себеби, көз адамдын дүйнөнү көрүүчү,
маалыматты кабылдоочу, түшүнүүчү куралы. Көздөгү рецепторлордун, көрүү нервинин, чоң жарты шарлардын кыртышындагы борбордун биргелешип иштешинен көрүү сезими пайда болот. Көз, барыс билгендей шар формасында. Анын диаметри 2,5 сантиметрге жакын болот. Көз бул баш сөөктүн көз жарасында жайгашкан. Көздү көптөгөн жардамчы системалар коргоп турат. Аларды атай кетсек, каш, кирпик, ирмөөчтөр, ак чел, айнек чел жана башкалар. Аны эмесе балдар, мындан ары дагы терең түшүнүү максатында видеого көңүл бөлөлү. Көз көрүү органы. Сезүү органдардын эң негизгиси болуп эсептелинет. Ал көз алмасы жана анын жардамчы аппаратынан турат. Мээминин нерв аркылуу байланышат. Көз алмасы көз чамагында жайгашып, ички ядра жана аны курчап турган үч катмардан турат. Ички, ортоңку жана сырткы. Сырткы катмары склера. Ортодогу тунук четтен жарык нурду кабыл алат. Ак бөлүгү катуу ткандан турат. Көздүн ортоңку катмары кан тамырларга бай келип, кан тамырлуу катмар аталат. Кан тамырлуу катмардын негизинде пигменттүү кабыкча жайгашкан. Ал көздүн ар кандай түстө болуусун маалымдайт. Көздүн ортосунда карек жайгашкан. Ал жарык шооласынан аз же көп түшүүсүнөн жараша кечирейип, чоңоюп турат. Каректин иш жагында чечекей жайгашкан. Ал алыс менен жакынды көрүүгө жардам берет. Көз алмасынын эң ички катмары торсымал катмар. Өтө татаал түзүлүштө болуп, жарыкты жана ар кандай түстөрдү сезүү бөлүгү болуп эсептелет. Көздүн ушул жеринде сырттан келген сүрөт чагылдырылат. Тунук чел менен жаасымал кабыктын ортосундагы көңдөйчөдө көздүн алдыңкы камерасы. Ал эми жаасымал кабык менен чечекейдин ортосунда арткы камера жайгашып, суюктук менен толтурулган. Көздүн жардамчы аппараттарына каш, кирпик, көз жапкактары, жашты бөлүп чыгаруучу органдар жана жаш агуучу жолдор кирет. Алар көздү ар кандай тышкы таасирлерден сактайт. Каш чекеден ылдый карайаткан тердин көз жылчыгына киришинен сактаса, кирпиктер чаң, кар жана жамгырдын көздүн жылчыгына киришинен сактайт. Жаш бези көз чанагынын үстүңкү каптал бурчуна жайгашып, бир нече бөлүктөн турат да жаш тоңдогон түтүкчөсү аркылуу конъюнктива баштыгынын ичине уят. Жаш түтүкчөлөр аркылуу жаш баштыкчасына чогулат. Айтылып кеткендей эле, адамдын көзү татаал түзүлүп, бир канча челден турат. Көз сыртынан бышык ак түздөгү чел менен капталган. Бул чел механикалык жана химиялык таасирлерден ар кандай майда нерселердин көзгө киришинен коргоп турат. Ак челдин алды жагы тунук. Ал чел айнек чел деп аталат. Бул чел жарык нурларын жакшы өткөрөт. Көздүн андан кийинки чели тамырлуу чел. Бул челде көздү кан менен камсыз кылган көптөгөн кан тамырлар жайгашкан. Андан соң түстүү чел орун алган. Түстүү челде тешик бар. Ал карек деп аталат. Карек көздүн ичине жарык нурларынын киришин жөндөйт. Каректин артында чечекей жайгашкан. Ал линзага окшош денече. Көз чанагынын ички бети эң жука тордомо чел менен капталган. Бул челдин калыңдыгы 0,15–0,20 мм болот. Тордомо челдин түзүлүшү абдан татаал. Анда көздүн жарыкка өтө сезгич рецепторлар бар. Көз ичиндеги чечекейдин артындагы мейкиндик айнек смал зат деп аталуучу килкилдек зат менен толгон. Ал эми балдар, каректин каршысында тордомо челде көздүн сары тагы орун алган. Бул жерде жалаң колбачалар жайгашат. Арасында таякчалар болбойт. Ал эми тордомо челден чыккан нерв талчалары бир жерге чогулуп, көргөзгүч нервти түзөт. Анын курамында миллиондон ашык нерв талчалары бар. Ал талчалар аркылуу маалымат чоң жарты шарлардын кыртышына нерв импульстар түрүндө берилет. Көргөзгүч нерв чыккан жерде рецепторлор жок. Бул жер жарыкты сезбейт. Ошондуктан сокур так деп аталып калган. Ал эми балдар, жаратылышта бардык жаныбарлардын көзү ар түрдүү формага ээ. Ошондой эле ар кандай жайгашкан. Түсү дагы ар түрдүү болот. Мисалга алып карап көрсөк, канаттуулардын көзү абдан курч келет. Мисалы, жору же бүркүт. Алардын
көз алмасы чоң жана өзгөчө түзүлүштө. Ошондуктан канча бир аралыктан өзүнүн табылгасын көрө алат. Анемесе балдар кызыктуу маалымат менен таанышып кетели. Чиркейдин көрүүсү жарыктан көз каранды эмес. Себеби жылуулукту түз сыяктуу көрө алат жана кан тамырды эч кыйынчылыксыз таба алат экен. Ошондуктан балдар караңгыда чагып кетип жатканын ушундан улам билсек болот. Дагы бир кызыктуу маалыматка токтолуп өтсөк, бир минутанын ичинде 17 жолу көзүбүздү ирмейбиз. Ал эми 14 сааттын ичинде 14280 жолу. Ал эми бир жылда болсо 5 миллион жолу көзүбүздү ирмейт экенбиз балдар. Балдар, баарыбыз билгендей эле азыркы кезде өспүрүмдөр арасында көздүн көрүүсүнүн начарлашы эң чоң көйгөйлөрдүн бири болуп келүүдө. Бул көйгөйлөрдүн бардыгы көрүү гигиенасына көңүл бөлбөгөндүн кесепетинен келип чыгууда. Анда эмесе балдар, көрүүнүн гигиенасына кайрылалы. Үй тиричиликте, оюн жана кызмат убагында учтуу буюмдарды олдоксон пайдалануудан улам көзгө тийип оордо келтириши мүмкүн. Ошондуктан адам мындай буюмдарды пайдаланууда өтө этият болушу зарыл. Көрүүнүн көп жолугуучу бузулушу жакынды же алысты начар көрүү болуп эсептелет. Эгерде көрүүнүн бузулушу тубаса болсо, анда көз чанагынын формасы нормалдуу көз чанагынын формасынан айырмаланып турат. Алысты даана көрө албагандардын көз чанагы сүйрүү болот. Ошондуктан нерседен чагылган жарык көздүн тордомо челине жетпейт. Ал эми жакынды даана көрө албагандардын көз чанагы куушурак болгондуктан жарык нурлары тордомо челден өтүп, анын артына түшөт. Көрүүнүн бузулушу жалаң эле тубасы болбостон кийин деле пайда болушу мүмкүн. Мисалга алсак, жакынды көрө албастык көбүнчө улгайганда жашы өткөн сайын билинет экен. Көпчүлүк мектеп окуучуларында алысты көрүү процесси бузулгандыгын байкоого болот. Бирок көздүн оорулары көбүнчө көрүүнүн гигиенасын сактабагандыктан келип чыгат. Анда эмесе балдар, көрүүнүн бузулушун алдын алуу үчүн өтө татаал деле эмес эрежелерди сактоо зарыл болуп саналат. Китеп окуганда же дептерге жазганда көз менен китептин аралыгы 30 сантиметрден жакын болбош керек. Себеби өтө жакын коюп окуганда же жазганда көздүн булчуңдарына күч келип, чечекейдин формасы өзгөрөт. Бул процесс көпкө чейин созулса же көп кайталанса көздүн функциясы начарлайт. Сабак даярдаш үчүн столду терезеге жакын коюу керек. Жарык отурган окуучунун сол жагынан түшкөндөй болуусу зарыл. Столго коюлган электр жарыгынын күчү 50-60 вольттон ашпай, ал көзгө түз тийбей тургандай болуусу зарыл. Жарык өтө күчтүү болгондо тордомо челге зыян келтирет. Отургучка отурганда түз эркин отуруп окуп же жазуу керек. Ал эми кийинки эреже болсо, таза абада айлана чөйрө жакшы даана көрүнгөн жерлерде көбүрөөк болуу зарыл. Көздү механикалык, химиялык жана физикалык таасирлерден коргоо жана мектепте кол эмгек сабагында техникалык эрежелерин туура сактоо зарыл. Жүрүп бараткан автомобилде окуган абдан зыян. Бул учурда чечекейдин формасы абдан тез өзгөрөт жана тамганы тааныш үчүн көз дайыма чыңалып турат. Бул процесстер кирпиктүү булчуктардын чоюлуп, кайра жыйрылып турушуна алып келип, алардын ишин бузат. Жатып алып окуу көзгө оңолбос зыян алып келет. Ошондуктан жатып окуаган зарыл. Көздүн көрүү процессине тамеки тартуу жана алкоголь ичүү
түздөн түз таасир тийгизет. Никотин жана алкоголь жаш өспүрүмдөрдүн көрүү нервин бузат. Балдар, ушул эрежелерди туура сактап, ден соолугубузга кам көрөлү. Адам баласы айлана чөйрөдө болуп жаткан маалыматтардын 90% көз аркылуу алат. Телеке каршы компьютерде иштөө жана сыналгыны көрүү аркылуу биз көзүбүздү катуу чыңалууга алып келебиз. Натыйжада көздүн көрүүсү начарлай баштайт. Көздүн көрүүсүн жакшыртууга мүмкүн болорун билерден мурда эмне үчүн биздин көрүү аппаратыбыз кайсы бир учурда начарлай баштаарынын себептерине токтололу. Бул патологиялык абалды төмөнкүдөй психологиялык жана физикалык факторлор чакырышы мүмкүн. Дайыма начар же жогорку деңгээлдеги жарык болгон мекемеде иштөө. Мисалы, анча жарык эмес мекемеде компьютер менен иштөө. Же болбосо түндө жарыксыз телефон кароо. Көз айнекчесинин булчуңдарынын начарлашы. Анын негизинде көздүн белгилүү бир объектке фокус кылуу жөндөмдүүлүгү төмөндөйт. Көз алмасынын челинин каруусу, витаминдердин жана микроэлементтердин жетишсиздиги. Көздүн көрүүсүн жакшыртуу үчүн пайдаланылган тамак-аштар. Өз алдынча көздүн көрүүсүн жакшыртууну каалаган көпчүлүк адамдар жөнөкөй жана универсалдуу эрежелер бар экенин көп баамдашпайт. Эң алгач күнүмдүк рационду карап чыгуу кажет. Газдалган таттуу жана алкоголдук суусундуктардан толугу менен баш тартуу керек. Табигый продукцияларды гана колдонуңуз. Чала фабрикаттарды, консерва, куурулган тамак аштарды, фастфудду өз рационуңуздан чийип салыңыз. Кечки тамактануу жатарга 3 саат калганда болушу зарыл. Мындан тышкары сабиз, карамоюл, цитрус өсүмдүктөрү көзгө жакшы азык болуп берет. Сабиз А витаминине бай келет. Ал өсүмдүк майлары менен кошо көрүүнүн жакшыруусуна таасир берет. Бул жер жемишти алысты көрө албастыктан, блефариттен, конъюнктивиттен жабыркагандар пайдаланса болот. Ал эми апельсин, лимон жана грейпфрутта С витамини көп кездешет. Булардын курамындагы аскорбин кислотасы көз алмасынын челине дайыма капиллярлардын өткөрүмдүүлүгүн камсыз кылып турат. Гимнастика. Көздүн көрүүсүн жакшыртуу үчүн атайын медициналык жактан көнүгүүлөр иштелип чыккан. Эгерде мындай көнүгүүлөрдү үзгүлтүксүз аткарып турса, 1-2 айдын ичинде эле жакшы жыйынтыкты байкоого болот. Көзүңүздү биринчи оң тарапка, андан кийин сол тарапка айлантып кыймылдатыңыз. Башыңызды кыймылдатпастан көзүңүз менен өйдө жакты караңыз. Андан кийин төмөн жакты караңыз. Андан соң көзүңүздү солго, оңго жана диагонал боюнча кыймылдатыңыз. Көзүңүз менен абада 8 санын жазыңыз. Алгач көз карашыңыз менен жогоруда төмөн карай, андан кийин төмөндөн жогору карай чийиңиз. Тез-тезден көздү ачып жумуу жана жүлжүйтүү кыймылында аткарыңыз. Бул көздүн чыңалуусун жазууга жардам берет. Бир нече мүнөт алыскы кайсы бир предметти чекит кылып алып, андан көзүңүздү албай карап туруңуз. Мындан соң мурдуңуздун учун кароого өтүңүз. Бул көнүгүүнү 10 жолу аткаруу зарыл. Сиз көрүп тургандай бул бардык көнүгүүлөрдү ар бир адам жеңил эле жасай алат. Көзүңүздү жашыңыздан сактаңыз. Сөзсүз түрдө рационуңузга пайдалуу жашылча жана жемиштерди киргизиңиз. Ошондой эле заманбап гаджеттерге көзүңүздүн көрүүсүн начарлатууга жол бербеңиз. Анда эмесе балдар, кайталоо үчүн суроолорго көңүлүңүздү буралы. Анализатор канча бөлүктөн турат? А-сы 5 бөлүктөн, Б-сы 3 бөлүктөн, В-4 бөлүктөн, ал эми Г-2 бөлүктөн. Балдар, силер туура жообун ойлондуңар болсо керек. Демек, балдар, туура жообун ойлондуңар болсо керек. Туура жообу 3 бөлүктөн турат экен. Балдар, кийинки суроо эмне үчүн соқыр так деп аталып калган? Ойлонуп туура жооп бересиңер деген ойдомун. Демек, жообу көргөзгүч нерв чыккан жерде рецепторлор жок экен. Бул жерде жарыкты сезбейт экен. Ошондуктан соқыр так деп аталып калыптыр. Анда эмесе балдар, ушуну менен сабагыбыз аягына келип жетти. Сабакка көңүл бурганыңар үчүн ыраазычылык билдирейин. Кийинки сабактан көрүшкөнчө саламатта болгула.